Өзгөн районунун Кызылсеңир айылынын жашоочуларынын жогорку кеңешинин депутаттары менен болгон жолугушуусу суроо-жооп иретинде өттү. Электриктер көбүнчөсү билим берүү тармагынан суроо берип жатышты. Алар айылдагы мектептин авариялык абалдагы корпусун жаңылоо керектигин айтышты. Аталган мектеп 4 корпустан туруп, анда 1000ге жакын окуучу билим алат. Ал эми билим уясынын 1960-жылы курулган бир имараты 4 жыл мурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин чечими менен авариялык абалда деп табылган. Ошондон бери окуучулар 3 номөттө окуп келишет. Анан ушул жерге 3 кабаттуу типтүү мектеп деп суранып жатышат. Бирок негизинен мындай мени сүйүндүргөнү мугалимдердин статусу боюнча, мугалимдердин пенсияга чыгууда кандайдыр бир төлөмдөрүн, эрте пенсияга чыгаруу жана выслуга лет дегенди карап коюу, айлыгы көбөйгөнү менен сааттардын кыскарып жатышы, ошол маселелерди абдан мындай майда чүйдөсүнө чейин талкуулап алдык да. Биз ошол мыйзамдарды киргизишибиз керек, мыйзамга өзгөртүүлөрдү. Себеби дегенде мына биздин фракция киргизди эле, бирок биринчи окуудан өтүп эле токтоп калды да, мугалимдердин пенсиясын көбөйтүү боюнча базалык бөлүгүнчү. Эл өкүлдөрү андан кийин Жалпакташ айыл өкмөтүнүн Кысык Алма айылынын жашоочулары менен жолукту. Буга чейин жергиликтүүлөрдүн эң негизги көйгөйү чоң жолуна асфальт төшөө болгон. Жалпакташ айылы тоолуу аймакка караган, айыл өкмөтү карагандыктан ушул жол маселеси эң көйгөйлүү маселе болуп келген да. Мынабул жерден оор машиналар өткөндө чаңып, мынабул жолдун боюндагы жашаган калк аябай эле кыйналып жүрүшкөн да. Мындан бир жыл мурда республикалык бюджеттен каражат бөлүнүп, жолдун 1 чакырым 200 метр жерине асфальт төшөлдү. 2 ай мурун жогорку кеңештин депутаттары менен болгон жолугушууда айыл тургундары аталган жолго дагы бир кабат асфальт төшөөнү суранып, ал да аткарылды. Эми быйылкы жылы ушул эле айыл өкмөттүн башка айыл жолдорун да асфальттоо пландалууда. 5 километр дагы быйылкы 20-жылкыга асфальт деп азыр сунуш кылып атабыз өкмөткө. Пока что сунуш боюнча эми боло элек, бизге ответ боло элек. 5 километрге биздин сунушубузду кабыл алып, макулдугун берсе, анан кийин биз бөлүштүрөбүз кайсыл айылдарга экендигин. Эң негизги ошол эл көбүрөөк жашаган, мындай жолго жакын үйлөр бар, чаңдан тажаган, ооруган, ошондой эле аллергия болгон деп айтып атышпай, ошол айылдарга кылабыз, кылдыртабыз деп ойлоп атабыз Кудай кааласа. Белгилей кетсек, парламенттин депутаттары 8-10 январ күндөрү өлкө аймагындагы шайлоочулар менен жолугушууларды өткөрүүдө. Жогорку кеңештин регламенти жөнүндө мыйзамга ылайык, эл өкүлдөрү жылына бир канча жолу шайлоочулар менен жеринде иш алып барууга тийиш. Депутаттар акыркы ирет ноябрда аймак кезип, эл көйгөйүн угуп келишкен. Эрмек Муратбек улу, Мунарбек Арзыбек улу, Пирамида Ош. Көптөп ушул жол бүтүш керек да.